Жашоону көркүнө чыгарган сулуулук, адамды көркүнө чыгарган улуулук дейт. Бүгүнкү телеберимизде сулуулук мектебинде эмгектенген айымдардын кесиби менен таанышабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сулуулук мектебинде эмгектенген мугалимдер келечектеги боло турган адистерди жогорку деңгээлдеги кесибин мыкты билген инсан кылып тарбиялаганга болгон күчүн жумшоодо экен. Азыркы учурда ар бир экинчи айым тырмагын өстүрүп, тырмак коштуруп, колуна өзгөчө кам көрүп келет эмеспи. Ошондуктан бул кесипти аркалагысы келген айымдар бул мектепте көп экен. Кандай цвет тандадыңар? Вот вы какой цвет. Вы даже не знаешь какой. Эмне жасайсыңар? Дизайн эмне болот? Лепка. Лепка. Лепку будем делать, да. Жакшы. Бул окуучум Назира. Лепканы биринчи жолу жасайбыз. Ошол үчүн мен өзүм көрсөтөм. Мисалы, мына сиздерге азыркы учурда моделдер келип атпайбы? Ооба. Ошол келген учурда моделдер өздөрү тандаганга мүмкүнчүлүгү барбы? Ооба, бар. Алар сүрөт көргүзүшөт, биз жасайбыз. Ошондой болот. Мисалы, кээ бир мектептерде андай эмес экен да. Мисалы, угушума караганда, ошол кайсы процесске келсе, ошол процессти гана жасап беришет экен, анан тандаганга модельдерде мүмкүнчүлүк жок экен. Бизде бар. Сиздерде бар. Ооба. Эң жакшы. Анан эң биринчиден ушул тырмак жасаганда эмнеге көңүл бөлүш керек? Ооруларга эң биринчи. Болбосо инструменттерден башка адамдарга да зыянчылык болот. Инструменттер аркылуу оорулар жок калышы мүмкүн. Ооба, ооба. Инструменттерди ошол оорулар жок калбаш үчүн эмне кайра жаңы эле сатып аласыңарбы? Жок, обработка кылабыз. Тазалап турасыздар. Ооба, тазалап турабыз. Алардын бирин сөзгө тарттык. Саламатсызбы, сиз Саламатсызбы? Ооба. Азыр бул модель кыздын Азыр ооба маникюр жасайбыз азыр. Алгач Аны үчүн биз деген биринчи обработка кылабыз инструментибизди. Мынтип обработка кылабыз бунубузду. Ашкабызды андан кийин пушурду обработка кылабыз. Обработка бүткөндөн кийин спирт менен эметебиз. Пилкабызды дагы обязательно. Колуңузду сүрсөңүз. Андан кийин клиенттен сурайбыз, кандай эмени каалайт форманы. Бизге кандай кылабыз? Оваль? Или мягкий квадратпы? Мягкий квадрат. Мягкий квадрат экен өзүңүздүкү. бүгүн качанчы күн окуп атканыңызга? Меникине негизи 1 ай болду окуп атканыма. Жалпы курс 2 ай. 2 ай. Да 1 ай окуп келдиңиз. Ооба, дагы 1 ай калды. Мисалы үчүн дайыма келген кардарлар барбы? Ооба, биздин постоянный клиенттерибиз бар. Мисалы азыркы учурда кесиптер абдан көп. Бул кесип тандап алганыңызга эмне туртуп болду? Мен өзүм негизи башынан эле өзүмө маникюр жасап жүрчүмүн. Ошол себептен мастер болгум келип келген бияка. Башка мектептерден бул мектептин айырмачылыгы эмнеде? Анан тандап алганыңыздын себеби эмнеде? Биякты мен негизи көп жактарга барып көрдүм. Бияктыкы мага именно биздин условиясы жакты биринчиден. Экинчиден үйрөткөн мастерибиз жакты. Анткени көп жакта мындай көңүл буруп окутушпайт экен. Тааныштардан сураштырдым, каяктыкы жакшы деп. Анан кийин силуэттин атагы жакшы эле чыккан экен, ошол себептен мен бияка келдим. 1-2 күн окудум, ошо жаккан үчүн мен биякта калып калдым. Мисалы үчүн азыркы күндө бул кесипти аркалап иштегендер бар, же болбосо кээ бирөө өзү үчүн үйрөнгөндөр бар. Сиз дагы Мен негизи бияка келгенде мен өзүм үчүн деп окуп атканмын. Андан кийин мага жаккан себептен мен эми ойлоп атам ушу салондорго эле иштеп кетсемби деп.
бир айым сымбаттуу жана сулуу болууну кыялданат эмеспи? Ошондой максатты көздөгөн дагы бир бийкечибиз бул мектепке сулуулугун мындан дагы арттырыш үчүн келген экен. Бегимай бийкеч алгач визажистке кайрылды. Какая у вас кожа? Так, у нашей модели сухая кожа. Перед макияжем нужно ее хорошенечко увлажнить, чтобы после нанесения тона у нас не было никаких шелушений, никаких стянутостей. И тон получился ровный. Для начала очищаем полностью все лицо. Очищение лучше делать по массажным линиям. Все последующие продукты, которые мы будем наносить, они будут лучше ложиться на нашу кожу. Массажные линии у нас идут лоб вниз. Здесь все к ушам наверх и носик вниз. Глазки очищаем сначала вовнутрь, потом в сторону. Слегка надавливаем на ватные диски, чтобы кожу лишний раз не растягивать, чтобы не было лишних морщин. Очищаем полностью, чтобы лицо было чистое. Немножко нужно подсушить нашу кожу, потому что на мокрую кожу ничего наносить не нужно. Мы будем делать вечерний макияж. Самое важное – это стойкость макияжа, чтобы макияж у нас продержался намного дольше. Для этого вначале наносим базу. Базу наносим совсем чуть-чуть. Вообще в любых марках, в которых мы используем база наносится совсем немножко. Как горошинка, либо одна капелька. Распределяем на центр лица и синтетической кистью растушевываем полностью по всему лицу. База наносится полностью на все лицо, кроме зоны вокруг глаз и шеи. На глазки у нас уже идет своя база под тени, на шею стойкость макияжа нам не нужна. Все кремовые текстуры стараемся наносить больше похлопывающими движениями, не размазывая по лицу. Кожа в нашей модели проблемная. От покраснения у нас есть зеленый корректор. Мы его будем наносить только на проблемки. Корректору нужно дать немножко подсохнуть, чтобы после нанесения тональной основы он у нас не размазывался. Дополнительно мы будем еще перебивать красноту плотным консилером, поэтому зеленого корректора наносим немножко. Так как корректор у нас сохнет, подготовим тональную основу. Тональную основу будем использовать увлажняющую, специально для сухой кожи. Тон тональной основы подбирается в тон кожи, чтобы не было четкого отличия с шеей. На краешке, где у нас нет корректора, проверяем. Если совпали с тоном, начиная от центра, распределяем по всему лицу. Тональную основу можно наносить кистью, можно наносить бьюти-блендером, можно наносить пальчиками. Если вы используете для себя, делаете макияж для себя, лучше наносить пальцами. Идет тепло от пальчиков, и тональная основа ложится лучше. Так, теперь перейдем к оформлению бровей. Бровки у нас сейчас в моде более густые, более широкие, более естественные. У нашей модельки есть немножко дырочки на бровях, нам нужно их перекрыть. Вначале зачесываем бровь наверх, так вам будет удобнее оформлять брови. Бровки будем оформлять помадкой. Оформление бровей начинается с нижней линии, где-то от 1/3 брови. Дорисовываем кончик. Конца у нас здесь немножко не хватает, мы его удлиняем. И плавно переходим к верхней линии. Штрихами дорисовывая волоски. И остаточками, то, что у нас остается на кисти, вырисовываем начало. Бровь у нас делится на 3 части. Есть начало брови, есть тело брови, есть кончик. Начало брови у нас всегда должно быть более естественное. Никаких полосочек, никаких линий на начале брови не рисуем.
Аккуратненько причесываем бровь, распределяем помадку равномерно по бровям. И то же самое делаем со второй бровкой. Чтобы бровки сделать более графичными, по нижней линии мы пройдемся с вами консилером. Чтобы убрать какие-то неровности. Так, теперь перейдем к оформлению глаз. Перед нанесением теней мы также используем базу. База у нас идет отдельная, под тени. Ее тоже наносим совсем немножко. База нам дает стойкость теней. На базе у нас тени насыщенно отдают свой цвет и долго держатся. Открываем глазки наверх. Полностью на то место, где мы будем накладывать тени, наносим базу. Для нанесения теней всегда используются плоские кисти. Для растушевки теней используются круглые кисти или пушистые кисти. Так, чем больше цветов вы будете использовать в своем макияже, тем красивее у вас будет смотреться макияж. Всегда начинаем с какого-то среднего оттенка. Открываем глазки, прямо смотрим. Прямо перед собой в зеркало можно. При открытом глазе делаем отметку, намечаем веко. Выше этой отметки макияж у нас не поднимается, то есть слишком высоко до бровей его не доводим. Закрываем глазки. Основной цвет у нас всегда должен быть на подвижном веке. Затемняем внешний угол глаза сначала средним оттенком, чтобы растушевка у нас была мягче. Как делаем растушевку? Берем круглую или пушистую кисть, ставим ее на то место, где нам нужно растушевать, и слегка надавливая на кисть круговыми движениями, растушевываем границы, чтобы у нас не было никаких четких линий, никаких полосочек. Всегда отталкиваемся от формы глаза. То есть у нашей модельки немножко широко расставленные глазки, поэтому всю растушевку макияжа глаз мы будем собирать ей вовнутрь. Если у вас глазки близко посажены, растушевку выводите немножко в сторону, к вискам, уголочком. Дальше уже только на подвижное веко накладываю темный оттенок. Обязательно всегда макияж проверяется при открытых глазках. Так, дальше берем следующий цвет. Накладываю его рядышком. Закрываем глазки. Немножко заходя на предыдущий оттенок, делая плавный переход. Так, дальше прокрашиваем ресницы. Открываем глазки, смотрим вниз. Подбородок наверх, глазки вниз. Ресницы прокрашиваем от корней. Пока реснички у нас сохнут, мы подготовим и наклеим накладные ресницы. Так, пока реснички у нас сохнут, сделаем обводку глаза черной подводкой, чтобы не было видно, что у нас накладные реснички, чтобы они смотрелись максимально естественно. Закрываем
Пока у нас сохнет подводка, мы сделаем моделировку лица, то есть контуринг, отталкиваясь от формы лица нашей модели. В принципе, у нее овальная форма. Нам нужно только выделить скулы и немножко сузить нос. Будем выполнять это сухими текстурами. Немножко на меня. Эта линия у нас идет от середины ушка и к носу. Не доходя до носа, 2 пальчика у нас должно оставаться. И наносим хайлайтер. Хайлайтер наносится на скуловую зону. Хайлайтер дает нам объем лица, свежесть лица. Так, и закончим наш макияж оформлением губ. Все, на этом наш макияж окончен. Всем хорошего вечера. Албетте ушундай ажарлуу жүзгө жарашыктуу чаш жасалгасыз элестетүү мүмкүн эмес. Кийинки сапары чаш жасалгалоо бөлмөсүндө болду. Кардардын кыялындагы чаш жасалгасын жасоого киришти. Саламатсыздарбы? Бүгүн модель кызыбыз кечки тамакка барат экен. Макияжы да ошого карата жасалды. Ошого биз жарашыктуу кечки локон жасал дедик, орусча айтканда. Шапочная зона деп үстүн бөлүп алабыз. От макушки. Муну бөлүп алгандан кийин мындай кылып коюңуз. Эми артынан булдан баштап, аркасынан баштап прямой линия алабыз. Бул жерине кылып коюңуз. Чачтар, кээ бир чачтар жука болот, объему жок болот. Ошон үчүн биз кандай гана прическа жасабайлы, ошо объем болуш үчүн биз гофрени будем использовать. Айтып кеткендей эле, ушу жука чачтарды, объему жок чачтарга объем бериш үчүн биз ушундай гофрелерди колдонсок, объем да жакшы болот. Анан кээ бир чачтар локонду жакшы кармабайт, ошого гофрен жардамы менен да жакшы кармайт. Сиз ушундай эле ирет менен төбөсүнө чейин эметип кете бериңиз гофре менен. Тараш керек да, бул гофре болгондон кийин полностью баарын тарап чыгыш керек. Бул жерге келген кардарлар окуучулардын жасаган эмгектерине ыраазы болуп, өздөрүнүн ыраазычылыктарын билдиришти. Бегмай, сиздин бүгүнкү образыңыз өзүңүзгө жакты? Жакты. Мен оюмдагыдай болду, каалагандай болуп. Локоны объемные. Мастер хороший, общительный. Что еще? Все супер. Сизге жагат бары? Жакты. Аябай жакты. Дагы келесизби бул жака? Келем. Эми жолугушууга жакшы барып келдиңиз анда. Рахмат. Бала кезинен бери аял затына сулуулук тартуулаганды жакшы көргөн Динара айым бул мектепте көптөгөн таланттуу балдар кыздарды тарбиялап, уядан учуруп келүүдө. Ал буларга токтолду. Саламатсыңарбы? Бул мектепти ачканыңызга канча убакыт жүзү болду, анан негизги максатыңыз? Бул сферада биз негизи уже
8 жылдан бери иштеп келатабыз. Себеби ачканыбыз себеби билим берүү жагында мен абдан иштегим келчү. Кичинекей чагымда кыялданып, ошо билим берүү жагында аябай иштегим келчү. Ошол себептен кесип берүүгө ушул кесиптерди окутканга биз чечим чыгарганбыз да. Биздин айырмачылык биздин калай калкка жарашыктуу, биз арзан баада кылабыз. Анан кесибиз аябай сапаттуу бергенге аракеттенебиз да. Биздин мастерлерибиз мен өзүм баш болуп бөлөк мамлекеттерден, Алматы коңшу мамлекет Казакстандан жана Россиядан билим алып келип турабыз. Ошондо деп ойлойм да. Эң жакшы. Анан азыркы күндө көпчүлүгү кесип тандаганда мындай ушундай сулуулук жаратуучу жакты көбүрөөк тандап атышат эмеспи айымдар? Анан ушул тандоосу эмнеден деп ойлойсуз? Замандын талабына жараша бул кесиптер аябай азыркы тапта көп акча тапса болот. Бул көптөгөн үй бүлөлөр менен багылып, көптөгөн жаш кыздар, даже бөлөк сферада иштеген адамдар келип кайра башынан баштап окуп, бөлөк сферага өтүшү көп байкалып келет. Анан ошол себептен көбү ушул кесипти тандап келип атышат. Анын үстүнө кыздарга аябай лайыктуу болуш керек деп ойлойм бул кесипти. Жылуулукта, жакшынакай жерде өзү постоянно дайыма сулуу келгендиктен ушул кесипти тандашат деп ойлойм да көбү. Эң жакшы. Азыркы күндө сиздердин окуучуларыңыздын арасында улуу эжелер да бар экен. Анан кийин демек сиздер жаш куракка чектөө киргизбек экенсиздер. Анан көпчүлүк бөлүгү жаш бикештер келип окуйбу же айымдарбы? Айымдар да бар, жаш кыздар да бар. Даже эркек азаматтарыбыз да бар, аябай жакшы окугандары арасында көп да. Ошол себептен мен айта албайм жеке жаш кыздар үчүн бул кесип же улуу айымдар үчүн деп баардыгына ылайык деп ойлойм бул кесиптер. Жакшы. Сиз өзүңүз косметолог экенсиз. Анан кийин ушу азыр жаз келип, беттин баары кургап, көпчүлүгүбүз ушул кремдерди тандагандан кыйналып, бир крем жакса экинчи жакпай калып беттер. Анан ошолорго сиз кандай кеңеш берет элеңиз, өзүңүздүн кеңешиңизди айтсаңыз? Бул эми азыркы SPF деген түшүнүк кирбеди жакынкы убактан бери. Ошол SPF-ке жараша бетке ылайык тандаш керек. SPF өйдөрөөк болсо ошондон күндүн нурунан жана шамалдан защиталары жакшы болот да. Ошол SPF-ке жараша көптөгөн уход косметикалар бар, ошолорду тандап алса болот. Эң бир керектүү кеңешти эмнени ойлойсуз, мисалы айымдар үчүн азыркы учурда, мисалы бетке кам көрүүдө? Бетке кам көрүү үчүн көптөгөн үй ичинде, домашних условиях деп айтылат го. Интернетте азыр көп аябай предложениялар бар, советтер бар. Ошол себептен тандап алса болот. Даже үйдүн ичинен көп увлажнение кылыш керек бетте, бырыш баспаш үчүн. Бизде аябай суук болот кышкысын, жайкысын аябай ысык болот. Ошол себептен суу биздин организмге аябай керектүү нерсе. Ошон үчүн суу менен бетти аябай жакшы караш керек. Суу көп ичип организмге керек, анан бетти увлажнение кылыш керек ар кандай уходдор менен. Балким сиз маскаларды билесиз, ошол мисалы шартны жасай турган эле кандай ыкмалар менен жасаса болот? Азыр бизде айымдар көрүп атса керек, бул нерсени сөзсүз түрдө колдонот деп ойлойм. Ооба, эми илгертен бери эле калган эң керектүү маска бул айран менен. Мен күнүгө дебейм, жумасына 2 жолу өзүм үйдөн үй ичинде жасап келем. Айран менен бетке айран же сливки же болбосо сүт менен ошо бетти увлажнение кылыш керек. Ар дайым сулуу болууну кыялдансаңыз, анда Наргиз айымга кайрылыңыз. Мага таанымал сулуулуктун 3 түрү бар. Биринчиси табигый сулуулук, экинчиси мээнеттен рахат алган сулуу, үчүнчүсү косметикалык сулуулук. Ал эми ар бирибиздин жан дүйнөбүз ар дайым сулуу болсун. Кийинки берүүдөн жолугушканча саламатта туруңуздар.